Слышь, ты взял все, ты взял тоже. Даша, я передал. Спасибо, а когда кофе? Подождите вы. Поражай.
Сколько осталось на них? Их мы где-то учим, но нам сейчас шельчары. Шельчары учим, а на 900. Право на первом учим, а на 900, то кому мочи, на медведь. Вам не где-то я точила, Исаила, Бакабаев, Дяку учила, Дяку Пекова, Хасана, Пакиджана, Дешпера, Димаша, Семаева. Потом учила, Дерби Мурата Кожарова, Лачшина, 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 Акмал ауылында туылған, Мутукөліңіз республиканың жараны, Мутукөліңіз республикасының жараны, Мутукөліңіз республикасының жоқ, еңші депутаты. Үйлөлі төрт баланы қамақ қалыңларға чекіп, Штекшан Мұқамайға көтерді, 110 мүлін шүйінде, 24 шүйінде тұрған, Өрікөлі жарас қатары 2017, 26 шүйінде жүйінден тартып, Қырғыз республикасының тұрған тергөй зарядарына қамақ қалыңғандарға. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 303 статьясынын биринчи бөлүгүнө көрсөтүлгөн кылмышты Жасурбек Бекебаевдин өлтүрүүчү кечирилчү. 1967 жылы 2 октябрда Ош облусунун Кызыл Жар айылында туулган уулду Кыргыз Республикасынын жараны мунун соттолгон урат кылмыштерден 1 миллион алтын баланы камак алууга чейин Бишкек шаарынын Оркус айылынын Нормусов көчөсүнүн 111 үйүндө турган Бүгін қойша қатары 2017 жылдың 26 градус жылдың қатып көрді. Республикасының құнқарын түрді өзіратырына қама қалыптан алған. Республикасының құнышшары көрдісінің 303 статьясының 2-ші бөлімдер. Өсі түрген құнышты жасырды Чоконов 5-ші түрді Депай Шайтаған жазы ішін қарап шығып соқтапты. Соқтауышы бар Пекебаев жаңа Чоконов өтеуі құнышты жасырды қалшы 2013 жылдың апрель айынан декабрь айына чейін уақытта Текебаев Кыргыз Республикасының уақытылы өкіметінің төрағасының орынбасары болып іштеп тұрып елдің дарын оқуына ие болып жаңа жұмысқа алды иелі тұрмат қызмат адамы болып тұрып Акиджу саяси іш әрекеті жүргізіп жаңа мемлекеттік мәніндегі шешімге жұған қабылда кедендікке қатысып Кыргыз Республикасының өзбекше қырдан министрі Чотонов Яна башка адамдар менен уктукташ клубту байланыштырып алып клуб материалдык бөлөктөрдү алуу ошондой эле алар тарабынан башка жеке адамдарга артыкчылыктарды берүү максатында ондон жана мамлекеттин талаптарына коркунуч келтирип Россия Федерациянын жараны Майнинскийдин өкүлдөрүнө АШК Телеком ачык акционердик коомунун башкаруусуна жүргүзгөндө көмөктөшөбүз. Кийин аталган компаниянын сатылган баасына жараша 17-15% Бүгін ақша қаражаттан бересін деп, Манескеде ұзамсыз 1 миллион ақша доллар жетіп республикасы ұлтысы бар жоғы. 2013 жылдың август жаңа сентябрь айларының ұртоқ құрсы бөлен 46 миллион 762 миллион 618 сом өлшемінде ақша қаражат көлігі материалды бөліктерді ұзамсыз салып, Кыргыз республикасының мемлекеттік қызматының ағейіне жаңа беделіне шек келтіріп, ошондой эле оңдун жаңа мемлекеттің мыйзам тарабынан қорғалған бұзушылықтарын бұзған. Сот заседаниясында соттолгуч Текебаев коюлган айып боюнча мунусун мойнуна алган жок жана төрөлгөнү көрсөтмө берген. 2013 жылы 23-24 августтарда ага Чотонов телефон чалып Россиянын министрин берип алар Россия Федерациясынын саясий жетекчилиги менен байланыштары бар экен алар менен мамиле түзүш үчүн жолуктурулайын суралганына макул болуп Сухарай ресторанына түшкөн маалымары ал эле Маевский менен жолугуп ал менен сүйлөшүп алар Кыргызстанда жетип калган сентябрь айында Москва шаарына самолет менен барган Алжирдин Маескинен Маматкеримов аны тосуп алган Маматкеримов ал менен самолетто учуп барган бирок аны билбеген Москвада Россия Федерациясынын саясий жетекчилиги менен жолугушкөндө бул Маескин аны өзүнүн офисине чакырган ал жерге барып бат эле кетип калган Маматкеримов ал менен ошол бир самолетто учуп келген Маевский менен акча жөнүндө Альфа Телеком колунун жөнүндө сүйлөшпөгөн Маевский менен мүмкүн алдап жатышкан алардан эч кандай акча албаганын ал эми бул иш болсо фальсификацияланганын негизинде куралган иш деп билдирди сот заседаниясында соттолгуч Чотонов коюлган айып боюнча мүнөсүн мойнуна толугу менен алган жок жана төрөлгөнү көрсөтмө берди Маматкеримов анын айында салышы болгон 2013 жылдын август айынын аяктарында Бишкек шаарынын бир кафеге кирип алып түшүп Маматкеримовго жолугуп калганын ал Маевский менен отурганын ал менен таанышып Маевский инвестор Бузуманын мурунку депутаты анын бул жакта депутаттар боюнча жолуктуруп коюш керек деп сураганда Текебаевге телефон чалып инвесторлор бар экен Россиянын депутаттарын тааныйт экен ошолор менен жолугуп коюшуңарбы деп сураганда алматы болгон супара ресторанына жолугуп болгонун ал жолугушууга барбап кийин Москва шаарына барганда Маматкеримов кызматта Маевскийге жолугуп коюп алып оп болуп кеткиле дегенде анын офисине барып ал жерден бир аз убакыт болуп кетип калган Маевский менен мүмкүн
айтып жатқан 1 миллион ақша доллар болды. Қалғанын адамдар алып 1 миллион долларын алдық деп айтқан. Юмайыс сондасынамыз екен. Қолшынды майда алып, бүгін жаңа чоқоны қолып, кете байтының алып, республикасының прокуратура жасқан кабинетінің жолы Мегакон компаниясынан компаниясын сатып алу бойынша өзінің мүмкіншіліктерін жаңа мақсаттарды жолында айтып берген. Ошонда бүгін кечінде кешке жақын ал өзінің мобиль бекебаев чоқоны қарамалап келіп отыр. Сухара ресторанынан жол болып бекебаевпен жеке сөйлескенде бекебаев аға Альфа-телекомның басқарушысына алып өкілдерінің видеоға көрсету үшін Маяски қоратуға даяр болып жатқан 1 миллион ақша долларға берілсін сұрыштаған 2013 жылдың июль айының аяғында алдын ала сөйлесілген сумманың жүрігі атаған мөлшерінде 300 мың ақша долларын Бекебаевқа жеткізіп беру үшін берген кейін Бекебаев ақшаны алдым деп айтқан 2013 жылдың сентябрь айының басында Бекебаев Москва шаһарына келгенде Шереметьево аэропортынан тосып алған жолдан келе жатып сөйлескенде Бекебаев Альфа-телекомның акцияларын сатып алу керек деген терең ішендірген әріптесім Бекебаев Маяскидің Москва шаһарындағы офисіне келіп аталған жерде оның өкілдерін Альфа-телекомның басқарушысына жүргізгенінде жаңа аталған компанияның сатылған бағасына жараша 10-15% ақша қаражатын беру жөнінде сөйлесіп кетішкен 2013 жылдың сентябрь айында Бекебаевқа алған ақша қаражаттарының мөлшері 700 мың ақша долларын талап қылуынан 1 миллион ақша долларын бөлу бөлігі қатары алдын ала Бекебаевпен жалғасып жаңа оның үстінен ақша қаражаттарды алуға ұйғарым өтуі бар екендігін растап Маяскидің офисіне келген Бекебаевтың мөлшерінде 700 мың ақша долларға барабар алуы евро жаңа ақша доллар валютасында он ақша қаражаттарын берген өкесімен Бекебаев жаңа сұлтанов ақша қаражаттарын алған бүгіні расташқанын 2013 жылдың сентябрь айында аяғында Маяски Бішкек шаһарына келіп Бекебаевтың Бішкек шаһарына менино кафесіне жол қашықтың жөн ұшқанын кафеге келген алдында Бекебаевтың талап қоюсы бойынша бағдарбелдік телефондар кафенің басқа бөлімінде қалдырылған себебі Бекебаев сөйлесу жазып қалатеп қорқып жатамақтан жұшылтылар іштеп келмегендігі сұраған чотоло бағдарұсынан иштеп жатат деп жол берген әм доғырын жолдышынан маяски мобиль чотоны мамат келена жана текебаев болгонун аталган жерде текебаевтен акча каражаттарын кайтаруусун талап кылган сүйлөшүү баарында чотонов текебаевге кайрылып 600 миң акш доллары бар ал акчаны кайтарып бериш керек калганын кийин беребиз деп айтканын ал сөзгө текебаев акчаны кайтарып берүүдөн баш тартып анындагы башка милдеттенмелери бар аларды аткарыш экендигин билдирген 2013 жылдын 21 декабрында маяски текебаевдин кабинетине келип альфа-телекомдун башкаруусуна билдирүү жөнүндө алган милдеттенмелерин аткарбай жаткандыктан алынган акча каражаттарын кайтарып берүүсүн талап кылган ошондой кабинетке абдрахманов келген ошонунча текебаев майдасы мүмкүнчүлүгүн көрсөтүп кабинетте сүйлөшүүлөрдү тосууга жана жүргүзүлүшү мүмкүн деп айтканы абдрахманов столдун жанына келген текебаевдан кеңерте маселесин карайтуга кыргыз республикасынын парламентинин депутаты катары тааныштыргандан кийин абдрахмановго мегакон компаниянын акцияларын сатуу чечимин иштеп чыгуун тапшырган абдрахманов өз макулдугун берип жана ошол банктан иш алып барган менен жыйынтыгы жөнүндө айтып берем деп убадасы берген сүйлөшүүлөр күткөн болсо катышуучулардын баары текебаевдин кабинетинен чыгып кеткен бирок текебаев ал менен жалгыз калган жок текебаев аны жолсуна кутуп алып башка өлкөдө экендиги жөнүндө эстетип жана акча каражаттарын кайтарып берилген жана кыргыз республикасына берилген ошондой эле телефон чалуудан баш тартсын деп эскертүү кылганын эгерде ал баш тартпаса москва шаарына келген болсо анын баганына банк заттары салынып калышы мүмкүн алдарга алып кетесин деп коркуткан билдирген юмобин сот заседаниясына төмөнкүлөр көрсөтмөлөгө 2013 жылы мамакеева альфа-телеком жакшысын сатып алуусун сунуштаган ал маяскиге мамакеевтин сунушун билдиргенин ал сунуш аны кызыктырганын 2013 жылдын май айында маяски өзүнүн жардамчылары вертолет жана кутуков менен бишкек шаарына келген төрт сезонун кафесине мамакеевтин жардамы менен модин жана маяски чотонов менен таанышкан аны кеметөк имаратындагы бекебаевдин кабинетине барганын ал жерде маяски менен бекебаев үйдүк компанияны сатып алуучу маяскинин мүмкүнчүлүктөрүн талкуулашкан ошондон бүгүн экинчи бөлүмүндө сухара ресторанында маяски бекебаев чотонов мамакеевин жана модиндин жолдушун улан кылган ал жерде маяски менен бекебаев жеке сүйлөшкөн кийин жолдушу аяктагандан кийин маяски ага альфа-телеком жакшысынын
Башкарусына өзүн өтүлөрүн жүргүзүш үчүн Текебаев 1 миллион акча долларын талап кылганын билдирген. 2011 айынын аягында маевский ишинчи келишимде каят улуман карамасында токтоом 11де 300 миллион акча долларын алдын ала сүйлөшүлгөн суманы биринчи төлөмү катары Текебаевдин өтүлөрүнө бериши үчүн ага берген ошол менен 10 миллион мамакиров калган акча каражаттарын ага берүүсүн айткан модин 300 миллион акча долларын мамаскировсун өкө борбору соода борборунун имаратындагы 6-нчы кабатында жайгашкан офиста алып барып бергенин алдын ала сүйлөшүлгөн суммада калган 700 миң акш долларды маевский тарабынан Текебаевдин өкүлдөрүнө модиндин катышуусуз 2013 жылы сентябрь айында берилген 2013 жылы сентябрь айында аягында толук суммада акча каражаттары Текебаевдин өкүлдөрүнө берилгенден кийин Текебаев тарабынан өзүнө алган милдеттери актарыла жаткандыктан маевский анын себептерин аныктоо үчүн бишкек шаарына келген жолугушуу менен процессин өткөрүп анын алдында байланышкан түптөрүн басуу үчүн атайын каражаттарды бөлүшүп коюлганын андан кийин касымбек текебаев келген жолугушууда маевский текебаевден алган билеттерин актарыла жатканын себептерин түшүндүрүүсүн талап кылганда аягында маевский жана текебаев өкөрүнө калышып сүйлөшкөн жолугушуудан кийин маевский текебаев алган акча каражаттарын кайтарууга өзүп капа болгон 2013 жылы декабрь айынын 20-ларында маевский кайрадан бишкек шаарына келген ал өкөчү проспект алуунун имаратындагы текебаевдин кабинетине барганын ал кабинетте чокон аткан текебаев болгон сүйлөшүү башында маевский өзүнүн талаптарын айтып баштап өзүнүн нааразы чыгымын айтып жаткан учурда текебаевдин чакыруусу боюнча кабинетке абдрахманов кирип келген анын катышында текебаев манжасы менен төрөгө көрсөт элдерде сүйлөшүүлөрдү тынчылык жана диалог жүргүзүшү мүмкүн абдрахмановдун менен мегафон маселесин карай турган депутаттарды тааныштырган андан кийин абдрахманов кабинеттен чыгып кеткен маевский менен текебаев болсо сүйлөшүүсүн катышкан чыкканда маевский акча каражаттарын кайтарып бергенден текебаев баштатканын билдиргенин көрсөттү бүгүн абдрахмановдун сайынасы 2013 жылы декабрь айынын аягында текебаев абдрахмановдун орус бизнесмендери менен өтүүчү сүйлөшүүлөргө катыштуу менен өз кабинетине чакырган абдрахманов кабинетке кирген учурда ал жерде чокон аткан орус жарымдар кабинеттери болгон алардын катуу түрдө текебаев өзүнө алган милдеттерин эрерин аткарылышын талап турган болсо манжасы менен төрөгө көрсөтүп сүйлөшүүлөрдүн тынчылыгы жана диалог жүргүзүлүшү мүмкүн билдирип алардын актынын сүйлөшүүн суранып арка телеком компаниясы 100% алып ана беребиз деп сөздү абдрахмановдун мегафон компаниянын маселеси менен иш алып барган депутаттер болуп арка телеком компаниясынын маселеси үчүн иши чечилет деп тааныштырган андан кийин ал чыгып кеткен бир нече күндөн кийин арка телеком жакынын маселесин чечүү үчүн атамекен партиянын мүчөлөрүн орус тараптан акча каражаттарын алган бөлгөндө анан бакыт пандаевди чокон чакырып андан орустардан акча каражаттарын алганы чынбы деген суроо жок деп кетип калган бир нече күндөн кийин текебаев аны мажор кафесине чакырган ал жерде текебаев чокону жана шыкмаматов болгон сүйлөшүү үчүндө чокон абдрахмановго кайрылып акыркыдон калып айтып койдум чынында орус жарандардан 1 миллион акш долларын алган сал партиянын чыгымдарына жумшалган деп айткан текебаев болсо өзүн агрессивдүү алып абдрахмановго партиянын каржы иштери менен бир иш берип атканда ал менен урушуп кетип калгандыгын билдирди бүгүн казахстан ассоциациясы аманкулиевдеребиз болуп 2013 жылы жайында өз арасы орус бизнесмендеринин өкүлдөрү модин жана башкалар арка телеком жакысынын басып алып генералдын директору сегизинчи таамашты үчүн текебаев чокону шыкмаматов мамакиримов жана байболов менен күчтөр белгиленген жолугушууларда катышканын мамакиримов айтуусу боюнча россия жарандары жана жарандары акча каражаттарын кайтарып берүүсүн талап кылышканын укталып берилген акча каражаттарынын суммасы белгисиз бирок анын божомолу боюнча бул сумма 1 миллион акш долларын түзгөн ошол абдрахманов өзүнүн айтууларына көрсөткөн бирок мобель ассоциациясынын иши боюнча жагдайларды мамакиримовдун сөзүнө гана билген өз жолугушууларга катышпаган мамакиримовдун айтымысы боюнча 2013 жылдын аягында 1 сентябрь айында мамакиримов атамекен партиясынын шайлоо алдындагы каратай ишин жүргүзүү үчүн жана модин мегафон компаниясынын жетекчилигине коюу үчүн өзүнөн 500 миң евро алганын ал акча жөнүндө белгилеген 2013 жылдын август айынын аягында же сентябрь айынын башында мамакиримов текебаев менен бирге россия федерациясынын москва шаарына модин мегафон компаниясынын жетекчилигине коюу үчүн модин ошол эле россия жарандарын шериктери менен сүйлөшүү жүргүзүү
включим учетку на самом деле, мы не знаем, на несколько минут там что штукану. А если я не помню, то помню, не любом попадя своего часового, но все пить не сужу, телефон, а плюс уже что он будет. И вот сам Сомкин, а то был очень надеян, до сих пор разговаривает, и кто он жил ему. Там у меня с оценкой, что с ним отхапчу опчики, я мам, что с моей скидовой. И кто он жил ему, масло шарм, да, положим телевизор, кто он жил, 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 Евро акча қаражатын санауға шықтадым, 700 мың ақшы долларға қаралған болған. Ошылық санауға түстіңе, ошылық белгіс садаға берілген, алаған жоғарға айтылған Майескелің офисіндегі конституциясының делегациясын құрамында болған. Ошылық 2013 жылдың жайында Майескелің 300 мың ақшы долларға қаражатын санаған. Анасын Майескелің сөздің артын республикасына телекоммуникация чөйлесінде қанайды. Причем Кыргызстан программа берешь, мы искренне отправляем Байланшы жолу шықты ұшқан, шықтанып кесте салып келіп ұлттың ұқсынайдан әңгіме келіп жүрді. 2013 жылдың ұлттың август айында ауында, 10 айында башында мамат келіп, теке бар, жоғы масқа шарына ұшқылаған. Алардың барысын бұл жолу бір сүйтті оған. Ал үшін кетіп, қайыр әріптесіне қайтып келді. Масқа шарына ауының вирусы Өз араманды бездерді мегатомының қаппанияды құралы болшы. Демек алардың бағы бездер ауы әрекеттері жүйбөлістан құралы болшы. Алардың қалғаны, бірек мамат келіп ұқтынанда бірмен 200 байланышы бары болшы. 2013 жылы қандайды бір себептерден 13 жарымдарымен қаныш болып. Алар мегатом қаппания құралы қызығы болшы. Демен әрекеттерден Құрыштырған, алдың ұшыр ауырыс жарандары, чөтонлық мамат керек өт жарандары. Ұрыс жарандары, чөтонлық мамат керек өт жарандары, кетіп айтып болған. Бүресуіміз өзінен мегатон мәселес тұралы ұрыс жарандары, чөтонлық жаңа кетіп айтып болған. Құрыс жүрі ұрыс жүрісі болған. Топ 4, 3, 4, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, Автоуру тайдуғаны, алар тақмалықтан мегатон кампания мәселесін чешіп, құрыш кампаниясына бүйін көрсетті үшін, біз мегатонар шығырғаны сұрыштаған. Топ 4, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 6. Бұл ағытағы, сол заседаниясынан, шынында Айзакеевның жолы, рекономалар өкіншілі, рекономал өкіншілі, шағаты жолы шығаны, үшін сүйлешкен, бұл алар тақмалықтан мегатон кампания мәселесін чешіп, құрыш кампаниясына бүйін көрсетті үшін, Шетінде жайғашқан өмітіп, қалар үтінде жазылған ресторан өмітті. Бүйі Майеске алды ұшар пәтерден бұл сатылы бойынша көрті ұшынды. Ақша қарайда көмінші еңгерген келерген өмітті 5 еш барада бізден 255 көрі. Бұл көп жарасыдарен қасылғасы дамиясының көрін жүрі дейінді. Жайында модерн алырдан өткен жақында алып, Бір жетекшісі болып қалағандығы мүмкін бүлдіргені. Ошылды ол ешке ашық қалса, қанымынан ошыға айтып келді олды, өтілген өсіміз қолған, жоғы қалды ешке ашық қалағанды ешке. Бұл бакер өттерді өтшіңдер бірден өсі көрдің алай. Ал 2013 жылы Кыргызстан мемлекеттік мүлікті башқарымыз істілігін статус кетәрі ұзматтың елеген. 2013 апрель айында айында Кыргызстан мемлекеттік мүлікті башқарымыз істілігін аттылы залы жаңы министра бұлайсы өсірді. 2013 жылы сетялар айында 24
Так с ним акция, или другим делом, почему мы шикуем, и сошел на нас, что оторвал компонент, или другим парень с акцией вами, мало бы те, что мы имеем в деньги, в кризис, сколько с мамой детки, кинут в башкару, мы не стыдим, бегто, живу в кризис, сколько с башкой прокуратуры с на акции, или другим видеть, что мы шли, что мы делаем, парень не делаем, но вдруг ты генерец, он был директором, денежным, башка мамой, да, он был визу, замотанный, визу, талапелый, чужой, не стыдим. Чтобы мы
Бабы тут есть недолгие, надо покрывать бабово, надо сам помнить, что это скалами. Ну, фу, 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 до свидания с ним. Там их могут же овощи, люди могут быть чемпионами, покрывать и так далее, бараном, бараном, дровом, калугом, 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 ну, было предложено уже думать. Ну, вот ваша тема и мила, все для себя не стоит. Ну, он жил на стоянке, а потом я думаю, что падает сторона Мадана. А где дома есть, я не могу быть ее что-то. Дикую на наше дома, а через него все было вон и вышло. Ну, Мадана, все для себя не стоит. Ну, он жил, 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 он Олапыл, Ну, это помалкичка, здесь, как раз, на вопрос, на ту,
Будем за чужой слово. Что-то он тут из кубика стоит, что брал, я не знаю, он дает нам крови, и он получил, он получил, и я читал, он получил, что он из кубика за президенту. Что-то он открыл, он там не чужой слово. И он получил, что-то он пригласил на федерацию от нас, Паша, но он там открыл, он там был рад, скачал, и первый звук, мало на правил, чужой слово. И он получил, что он открыл, из кубика за президенту, что там получил, Поездки меня рано бывался, рейстер туралы шагады, модельный туралы, на что-то он был скачать, который мало махтан, авиапассажир, маленький, как бы очень много было. Поездки не хотят дружиться, мешкать шагом, но нет, она снова вам решал, туралы мало махтан. А вот именно тут я звал, как бы судя, что мы будем потратим там уже грамма на Если он не получил ноты, ничем отказаром протоколом. На страшаном выходе дерматок лучше банкера в моей спине, и все еще полученное слово. Ирана, мало сайта под лайнером стыли, как ему лучше слово. А вам не сюда кирпану протоколом, нам надо было сам протоколом, как и там рано. И к нему лучше не узели, чем мои новости, и чьи-то начинки, мол, ты не кидал ваш парень, когда он покидал, и не успел помахнуть в больнях, чтобы не мало отказал. Хорошего такого дома я навал даже авиапассажир в больнице, а я не хотел на понятие, когда это оттарал ваш. Больная штаб фирма Укусу салу, ошондой да алар тараабынан бул жөнөктөн бизден артык чыгып жеке адамдарда бир максатында билимдарын укууна ээ болгон жебирге чыгып атканбыз айрым адамдар менен туруктуу байланышы билдирген болгон жана мамлекеттин талаптарына ортоуш келтирген атайын жасалган жөнсүндө деп Конфискация,
Já não gostou da moda que eu fiz botar dinheiro, ou como na base da ponta, sem dizer que nem nada era possível. Já dá uma outra sujeira do meu capo, que eu já estava na beleza. Já dá uma outra sujeira com o medo de um de moto, espirando de uma coisa que eu fiz. Eu não disse que eu faço como isso já aconteceu. Alguns espíritos que até aí continuam no momento de pouco na vai. Alguma lá na onda com isso, eu não tinha tudo na onda ali, como você fez. Eu não tinha tudo na onda ali, como você fez. Держите! Держите! Держите!
Сам факт того, что не добыли ни одного доказательства, это все-таки послужит каким-то основанием для судьи, чтобы он подумал, взвесил и принял законное решение. Но, увы, он принял то решение, которое мы ожидали, это политический заказ, и, в принципе, этим решением это должно было закончиться. Но это тоже история, это тоже очень важный день для истории, может быть, даже переломный день для истории, потому что если раньше таких людей прощали, судей, прокуроров, те, которые принимали незаконное решение, мне кажется, все-таки народ созрел для того, чтобы люстрировать их и близко не подпускать к власти. И эти судьи обязательно будут наказаны, не сегодня, а завтра, они обязательно будут наказаны. Я думаю, они получат самое суровое наказание, потому что жизнь человека, судьба человека – это не игрушка. То, что мы сегодня наблюдаем, это вот какие-то это политические игры с судьбами людей. Я вас перебью, у меня такой вопрос. Меня удивляют сроки 8 лет. Если обвинение доказало свою правоту, то, в принципе, похищение в особо крупных размерах, я знаю, что 8 срок мягкий вообще. Что это? Компромисс? Вы знаете, мне кажется, они тоже понимают, я понимаю, что они исполняют политический заказ, но они тоже понимают, что завтрашний день наступит. И, по-моему, вот эта вилка там была как раз-таки от 8, по-моему, если я не ошибаюсь, она была от 8. Вот почему, если он такой коррупционер, если он действительно брал эти деньги, почему они не попросили максимум? Почему не 15 лет, не 20 лет, а попросили самый минимальный, который предусматривает эта статья, 303 статья коррупции. Поэтому, мне кажется, они тоже где-то, наверное, понимают, что они делают неправильно, но вынуждены исполнять заказ, потому что, возможно, на каждого из них есть компромат, потому что, в принципе, правду могут говорить только люди честные. А когда есть компромат, они пойдут на все. И эти люди тем и опасны, что они пойдут на все, они переплюют на все... На честность, на справедливость, на все на свете, на все святое на свете, если есть на них компромат или еще вот какие-то вещи, за что они на крючке у власти. Ну, я так понимаю, это первый суд, адвокаты будут подавать апелляцию? Обязательно. Дело будет продолжаться? Обязательно, обязательно, это по-другому быть не может. А скажите, вообще, вот партия Томикен в ближайшие дни, какие меры предпримет? Будет она протестовать, будет она митинговать вообще? Ну, это коллективное решение, мы будем думать. В любом случае, выражать мнение, неважно на каких площадках, в каком количестве, в каком формате, мы все равно свое недовольство, конечно, будем выражать. Ну, и не то, что мы, я думаю, весь народ был свидетелем этого беспредела, этого судебного произвола. Я думаю, каждый нормальный человек, каждый здравомыслящий человек, он будет давать реакцию на эти вещи. Ну что ж, это было интервью. Процесске ба биринчи катышкан жокпуз, көп күндөн бери процессти көрүп келе атабыз и процесске жараша биз ушундай приговор чыгаруу негизи билгенбиз да. Бирок эми баарыбыз эле адам экенбиз да.
ойлогомуз балким ошол далилдин жоктугун көрүп сот өзүн баягы оюн мыйзамга туура келтирип чыгарат го депчи, бирок тилекке каршы андай болгон жок. Бирок бул дагы бир өтө маанилүү тарыхый күн. Мурун буга чейинки саясаттагы адамдар, эми мисалы үчүн менин саясатта аз эле болду убакыт. Мурунку саясатчылар айтат го, ар бир баягы революция болгон сайын баягы кечирип мейли деп адамгерчилик болуп койчубуз депчи. Андай кылбаш керек, элдин баары түшүнүп атат болуш керек. Сөзсүз түрдө иллюстрация болуш керек. Мындай адамдарды негизи бийликке жакын жолотпош керек, сотко жакын жолотпош керек. Анткени бул адамдар эгерде мисалы үчүн булардын үстүнөн же компромат болсо, же болбосо буларга же кызмат сунуштаса, же акча сунуштаса, булар демек баарын сатат экен да. Булар чындыкты сатат, булар адилеттүүлүктү сатат, булар ар кимибизди ушул жакта турган баарыбызды сатканга даяр экен да. Ошол мына мен бүткөн чачым чыкты. Свет барбы? Свет барбы? Мага это сот, фонарик күч. Саясий оппоненттерди бийликтин инструментин пайдаланып, саясий арадан чыгарууга аракет кылып жашап атат. Бирок камактагы Текебаев да, сыртта жүргөн оппоненттер да өзлөрүнүн күрөшүн улан тебирип атышат. Кыскача ушул соттун чечимин өзүңүздөр уктуңуздар, 40 мүнөттөгү соттун айтканы бул прокурордун күнөөсүнө окшоп калды. Соттун бүт аныктамасы прокурордун көрсөтмөсүнө негизделген. Ушул жака келген Кыргызстандын экс президенти Роза Атамбаевдин көрсөтмөсү эчтеке арзыбай, Маевскийдин көрсөтмөсү негизги орун ээлеп калды да. Бул жерде эч юриспенсиянын, юридиканын, мыйзамдын тили өткөн жок. Биякта саясий буйрутма экени көрүнүп турат. 2 ай иликтөөнүн жүрүшүндө, 3 ай соттук процесстин жүрүшүндө бир да күбө, бир да адам мен Текебаевге акча бергим деп айткан жок. Эли эле чын эле Маевский 1 миллион долларын жок кылган болсо, анда ошону кайрып бериле деп доо жазбайбы? Ал доогерде болгон жок. Маевскийдин колу менен саясий аренадагы Текебаевди ошо саясаттан кетирүү аракети болуп жатат. Ошонку бүгүнкү чечим бул Текебаевке эмес, бул бүгүнкү күнгө диагноз. Мындан ары Кыргызстанда саясий эркиндик болобу? Мындан кийин Кыргызстанда чыныгы парламентаризм болобу? Мындан кийин Кыргызстанда демократия болобу? Менимче Кыргызстандагы мамлекеттин келечегин ойлогон саясий күчтөр, элита ойлонуш керек. Бул Текебаевке коюлган жаза эмес, бул бүгүнкү күнгө коюлган диагноз. Баарыбыз биргелешип Кыргызстандагы акыл эстүү күчтөр өзүнүн оюн, сөзүн атай турган күн келди. Кеп Текебаевде эмес, кеп мамлекеттин тагдырына турат. Кеп мамлекеттүүлүктүн түпкү принциптерине соккурулуп атат. Мамлекеттүүлүккө, мыйзамдуулукка, адилеттүүлүккө, демократияга, эркиндикке соккурулуп атат. Ошондуктан бул чечим эч негизсиз, бул чечим акыйкатсыз, бул чечим саясий кызыкчылыктарды гана жетекке алып чыгарылган. Болбосо аныктамада бир да статьядагы, себеби коррупция статьясын далилдеш өтө кыйын. Судья бир дагы пунктун далилдей алган жок. Бул үстүртөн эле Текебаев менен Чотоновдун үстүнө кийлигиштирип койгон статья. Муну биз негиз деп эсептейбиз. Рахмат. Остается 10-дневный срок на обжалование данного решения в апелляционном порядке. Мы, соответственно, обжалуем. Но я так думаю, что, скорее всего, мое мнение, обжалует прокуратура за мягкостью приговора. И чтобы быстрее это дело перетащить туда, они завтра же его обжалуют, что мягкий приговор был. Впрочем, дать выше. И это шоу продолжится уже в городском суде, в Бишкекском городском суде. И так думаю, наверное, в течение недели они пока быстренько идут судебные судят. Процедуры во второй инстанции, решение первой инстанции, оно не вступает в законную силу? Нет, оно не вступает в законную силу, так как приговор вступит в законную силу только после решения апелляционной инстанции. Соттун чечимин кандай кабыл алдыңыз? Соттун чечим бул деген бул болбогон эле чечим. Анткени бир мотивацияны келтире алган жок судья. Бул мындайча чынчынына келсе, бул биздин мындайча айткан жеңишибиз. Анткени биздин келтирген доводторубузду бирөөсүн дагы мотивировать эте алган жок. Колунан келген жок. Анткени бүт
ар бир эме эпизод биз боюнча полностью жокко чыгарылган. Биз доказать этпердик, тастыктап бердик ар бир документтер менен. А сот ошону мындай жазып ошону далилдеп берилген жок. Просто Маевский туура айтып атат, Модин туура айтып атат, Абдрахманов, хотя билбейм эсимде жок деген нерсен туура айтып атат деп эле жөн эле алып туруп эле Маевскийдин сөзүн чындыкка салып туруп эле бир эле Маевский менен эле Модин показаниясы менен өкүм чыгарып салды. Жөн эле мындай, бул азыр өкүмдү карап көрсөк, бул жөн эле могу обвинительный заключение деген бар да. Ошол обвинительный заключениянын негизинде эле ошону эле бияка өзүнүн приговорунун түшүрүп койду, ошону менен тапты 8 жыл эркинен ажыртылсын деп туруп ошону. Бул күлкүлүү, өтө күлкүлүү. Шайлоого катышуу боюнча айтып. Сиздер арызданасыздарбы? Бул соответственно бизде эмебиз бар, закондук закон менен предусмотренный срокторубуз бар, ошол негизинде биз апелляциялык арыз менен Бишкек шаардык сотко кайрылабыз. Тияктан дагы эметебиз. Рахмат. Жакшылык менен бүтпөйт деп ойлойбуз. Эң башкысы биз мындан ары жаңы саясий күчтөрдүн баарын чогултабыз, диктатурага каршы турабыз. Мына Эрнисулу Айбек сыяктуу сотторду кийинки келген президентке, кийинки келген бийликке люстрация жолу менен булардын баардыгын тазалап жазага тарта турганды биз мындай талап кылышыбыз керек. Анткени эмне үчүн улам келген президенттер оңолбойт? Анткени бир дагы президент, бир дагы соттор ушинтип жазага тартылбаганын айынан алар биринен бири ашып мындай диктатор болгонго мындай жетише алышат да. Ошондуктан бул мен дагы бир жолу кайталап коеюн, эң өкүнүчтүүсү Орусиянын жарандары көрсөтмө менен Кыргызстандын белгилүү саясатчысын каматып атканы абдан мындай өкүнүчтүү. Ошондуктан мен Текебаев менен кошо бүгүн мындан ары биз адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту күтүүгө болбой калды. Анткени ошол 25 жылдан бери адилеттүүлүк үчүн күрөшүп келаткан кишини ушундай жалган көрсөтмө менен камаганы өкүнүчтүү. Буга элдин баардыгы кайдыга карап жатып албаш керек. Анткени бүгүн бул киши, эртең дагы бирөөсү ушундай мындай саясий куугунтуктар менимче токтобойт. Президент жүрөт деп эмне айтып атасыз? Саясатта партиянын артында эмне болуп атат? Менимче оппозициялык күчтөрдүн бардыгы ушул соттун өкүмүнөн кийин биригүүгө карай багыт алыш керек. Бул эми мына 20 октябрга чейин митингдерге тыюу салганы, монтип саясий оппоненттерди камап баштаганы, бул өздөрүнөн өздөрү, өздөрү ушул бийлик чыгарган талапкердин жетиштүү элден колдоо таппаганын сезип туруп, мына ушундай жолдорго барып атат деп айтам да мен. Ошол, рахмат. Эмнеге чыктым? Эмнеге милицияларды куткардым мен? Ошо күнү. Милицияларды жылаңаштап салып атса ошол жакта куткарып жүрөбүз. Ушундай бийлик Атамбаев келсин деп куткарган турабыз. Милицияда мүнө жок да. Жок, ошо айтып сурап атпа, эмнеге келдим деп. Эми азыркы бийликте. Сиз революцияга катыштыңыз беле? Революцияга мага ок тийе жаздаган, менин иним өлгөн. Ошонун арбагы уруп кетсин. Анда биз мен муну кандай өлгөн? Чекөө окугун киргизди. Мына өзүңөр көрүп тургандай бул жерде